Акыркы мезгилде элет программасынын дарегине өлкөбүздүн аймагынан келип түшкөн каттардын саны арбыды. Анын ичинен өзгөчө элет жериндеги көйгөйлөрдү көңүл четинен калтырбай, ирети менен көрсөтүүбүз аркылуу эфирге чыгарып айтып берип келебиз. Бүгүнкү чыгарылышта биз ошол бизге келип түшкөн арыздардын негизинде эң орчундууларын тандап алып, сиздерге төмөнгүлөрдү сунуш кылууну туура көрдүк. Анда эмесе эң маанилүү деп саналган сюжеттердин кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Гемодиализге кезекте турган адамдардын саны канчага жетти? Убакыттын өтүшү менен гемодиализ аппараттары кээ бир аймактарда иштен чыгып калган. Жасалма бөйрөк операциясы Кыргызстанда эмес, чет өлкөлөрдө доллар менен ишке ашат. Анын баасы канча турат? Жаныбекке окшогон бөйрөк оорусуна чалдыккан адамдардын кезеги качан келет? Түштүктө бир кездери бааланбай калган кышкысын лыжа базасы, жайкысын эс алуу жайы азыр капчыктуулардын жана атка минерлердин талашында. Элеттеги аксакалдын үйүнөн курал жарактардын октору табылган деген айып менен жергиликтүү карыя макул эместигин айтууда. Мындай айыптоолор канчалык деңгээлде чындыкка жатат? 80деги аксакалдын ок дарыларга тиешеси барбы? Кайбир аксакалдарыбыз коммунизм бизге жыргалчылык менен бейпилдикти, токчулук менен теңдүүлүктү тартуулады деп эле тамшанып калышат. Ал тургай союздун мезгилинде азыркыдай оорулар дагы жок болгон деп эле мактанып калышат. Аксакалдар айткан сөздөрдүн да өзүнүн мааниси бар чыгар. Анткени акыркы 10 жылдын аралыгында ар кандай оорулардын түрлөрү да көбөйдү. Алардын ичинен бөйрөк оорусу деген балекет пайда болгондон баштап эле гемодиализге кезекте турган адамдардын саны азыркы кезде 1000ге жетиптир. Баса белгилеп кетүү керек, эксперттердин айтымында 10-15 жыл мурда эле мындай балекет ооруга чалдыккан адамдардын саны сейрек кездешүү экен. Гемодиализ деген эмне? Кененирээк бул туурасында кийинки материалда. Сөзүбүздү ары бери бурмалабай тоготоор жеринен баштайлы. Акыркы мезгилде өлкөбүздө гемодиализ менен ооруган адамдардын саны кескин көбөйдү. Ооруну жок кылуу мүмкүн болбогону менен аны менен күрөшүүнүн жолдору бар. Бирок көпчүлүк капчыгы жука адамдар бул оору менен күрөшүүгө чамасы жетпей келет. Анткени анын баасы өтө эле кымбат. Бирок ден соолуктун кымбат эч нерсе жок болгону менен гемодиализге кезекте турган адамдардын саны да 1000 деп саналат. Алардын катарына Ала Өзүн районуна караштуу Таш дөбө айылынын тургуну Жаныбек Калманбетов да кирет. Ал үй бүлөнүн эң тагыраак айтканда Бурулкан Сулайманова эненин 7-чи баласы. Ал азыр 32 жашта болгону менен 3 жылга чукул убакытта төшөктө өлүм менен өмүрдүн ортосунда жатат. Ушул инемден ооруганына 2 жыл болду. 2 жылдан бери ооруп, креатин 2 бөлүгү отказ берип. Анан сентябрь айында гемодиализге түшүп калды. Сентябрь айынан бери ушу өзүбүздүн каражатыбыз, эл жардам берип гемодиализди жакшы алып келатканбыз черезден. Анан эми ушул каражатыбыз түгөнүп, неме болуп, баары түгөнүп калгандан кийин гемодиализге бара албай калдык. Давлениясы көтөрүлүп, 210го чыгып, түн ичинде күндүз даже тамак ичпей, баспай, ушунчалык тяжелый состояниеде калды. Бир туугандар бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, бир тууганын кичүү энесинин өмүрүн сактап калуу аракетин көрүп жатышат. Бирок акыркы мезгилде алардын капчыгы кайышып, карызга батып турган убагы. Анткени гемодиализге жок дегенде бир жумада бир жолу милдеттүү түрдө барып турушу зарыл. Ал эми шарт боюнча 2 күндө бир жолу. Бир жолку гемодиализдин баасы да карапайым калк үчүн арзан эмес. Гемодиализди биз эң биринчи түшкөндө 11 000 менен түштүк. Сентябрдын 17-синде түштүк. 11 000 төлөдүк. Андан кийин гемодиализ аппараты өзү 6 000 экен, рекормон дарысы 1,5 000 экен. Ошо менен 7,5 000, биринчи башталганда ошо 7,5 000ден жумасына 3 жол алдык. Бир жумада 25 000ден кетип атты. Бир айга 100 000 кетип атты. Бир айга 100 000 кетип атты. Ошондо биз мына азыр 5-айга кетти. Январь айы бир жумада бир эле жол алып калдык. Азыркы күндө гемодиализге кезекте турган адамдардын саны Бишкек шаарында 1000ге жакын. Ал эми Жаныбек Калманбетов 33-тизмеде. Анын кезеги жакынкы 2-3 айдан соң гана келет. Ага чейин күн алыс сайын 7500 сомду сарптап өмүрдүн соолуп калышына жол бербөө керек. Ансыз деле анын өмүрү кылдын учунда турат. Ал эми ар бир эле энеге баланын өмүрүнөн артык эч нерсе жок. Баланы жашасын десеңер, гемодиализге срочно алып баргыла десеңер. Оорум жок деп албай. Анан эптеп атып акчасын төлөп бала деген жатып калган ошол эле.
Анан ошондон алып бир 20 күндөй 15 bir ayday gösteri götürüp alıp gelip attı. Evden çıkkanda şaldırap içkendim barın kusup murduğana şunday çoğun katı abaldı oldu. Каарманыбыз азыркы учурда биз менен сүйлөшүүгө дарымети жетпейт. Анткени кезектеги гемодиализге барып дарыланыш керек. Андан кийин гана ал сүйлөп тамак жеп, ал тургай ары бери басканга да мүмкүнчүлүк алат. Ал эми азыркы учурда анын тамагы да, өмүрү да гемодиализ. Ал үчүн дагы 6-7 миңдей акча керектелет. Өмүрлүк жубайы Азиза Аданова экөө баш кошконуна быйыл 3 жыл болсо, Жаныбектин бул илдети да үйлөнүү тойдон көп өтпөй эле күч ала баштайт. 2013-жылы экөөбүз үйлөндүк. Жакшы эле болчу. Жарым жылдай эле жакшы болуп жүрдү. Мен иштеп эле жүрүп, экөөбүз жакшы эле иштеп жүрдүк. Анан бир аз деле ушинтип случайно эле буту тырышып эле калды да, тырышып эле күнүгө тырышып калат. Анан уйкусу эле келе берчү да. Анан эмне болду деп апам да сарсанып алып докторго көрүнүп келейли деди. Анан барышты. Ошо докторго барганда УЗИдеги байке сен эмне мынча жүрөсүң, почкаларың сенки эметип ооруп аткан турбайбы, срочно больницага көрүн деди. Ошентип больницага көрүнгөндө эле сразу айтты, почкасы акырындан солуп баратыптыр дейт. Жасалма бөйрөк аппараты тагыраак айтканда гемодиализ тууралуу сөз кылаардан мурда алгач бөйрөктүн милдетин айта кетүү керек. Адамдагы эки бөйрөк организминдеги зат алмашууну жөнгө салып, керектүү азык заттарды канга бөлүп берип, оолуу заттарды заара менен сыртка чыгарат. Эгер бөйрөк кандайдыр бир оорудан улам иштен чыкса, анда адамдагы зат алмашуу процессинин баары бузулуп, бөйрөк заара менен кошо оолуу заттарды сыртка чыгарбай, ал уу денеге сиңе баштайт. Гемодиализ бул бөйрөктүн функциясын убактылуу аткаруучу аппарат. Организм тазалай албаган канды аппарат чыпкалап тазалап берет. Өз алдынча иштей албаган бөйрөк соолуган абалда болот. Аппараттан кутулуунун жалгыз жолу бөйрөк алмаштыруу. Чоң кишиде 5 литрдей кан бар болсо, аппарат ошол канды 12 жолу чыпкадан өткөрүп тазалайт. Мындан башка так маалыматтарды эксперттердин өз оозунан угуп көрөлү. Гемодиализ бул дарылоо ыкмасы, өнөкөт, бөйрөк өнөкөт оорунун натыйжасында ошол бөйрөк иштен чыгып, бөйрөк иштебей, биздин бейтаптар ошол гемодиализ деген дарылоого муктаж болуп атат. Бүгүнкү күндө өзүңөр белгилүү болгондой, муктаж болгон бейтаптардын саны бир топ. Бүгүнкү күндө айтып кетсек, 110 бейтап бизде өзүнүн багы акысыз бюджеттен каралган гемодиализ дарылоого күтүп атышат. Ал эми болсо бюджеттен дарыланып аткан, акысыз дарыланып аткан бейтаптардын саны бүгүнкү күндө 552 кишиге жетти. Жаныбек Калманбетовдун гемодиализге муктаж экенин, ал тургай ал азыркы учурда кыйын абалда жатканын алыстан угуп келген эр азаматтар да жок эмес. Апрель революциясынын баатырларынын арасынан сурулуп чыгып акчалай болбосо да, өзүнүн жардамын көрсөтүп келген адамдар да жок эмес. Бирок мен ойлойм, ушундай мамлекеттик деңгээлде отурган анча-мынча депутаттарыбыз баягы көз кырында мындай калтырбай, көзөмөлгө албай баягы жардам беребиз деген тил-ооз менен келе атышыптыр. Бирок азыркы учурда мынакей өзүңүздөр көрүп өттүңүздөр, өзүнүн 9 ай көтөрүп ушул даражага алып келген ата-энесинин акыбалын көрдүңүздөр, энесинин кандай кабыргасы сыздап, энесинин кандай көз жашын төгүлүп атканын көрдүңүздөр. Бирок ошол энесинин көз жашына токтоно албай, мен баягы кыргыздын уулу катары, кыргыздын баласы катары ушул Жаныбекке колуман келген аракетимди кылайын деп чечтим. Убакыттын ар бир минутасы өмүр менен өлүм ортосунда жаткан адам үчүн кымбат. Жаныбектин ден соолугу күн өткөн сайын начарлап барат. Аны карап, аны менен кошо кайгырып отурган бир туугандары, энеси, өмүрлүк жубайы кандай гана жардамдар болбосун, атка минерлерге кайрылып, элдердин жардамдарын кол сунуп күтүп келишет. Силердин аркылуу чоңдорго, эмелерге, баарына, депутаттарга, жана ким көрүп аткан жүрөгү ачык кишилерге кайрылып атабыз. Жардам болсо берсин. Операцияга жетпесе да хотя бы гемодиализди бир через день алса өзү жакшы эле болуп калат, турат, өзү басат. Даже керек болсо 3 килограммдан өйдө көтөргөн болбойт, баласын колуна көтөрө албайт. Мен эмне ушинтип өлүп каламбы гемодиализге барбай депчи. Ушундай күндөргө түшүп келип атабыз да. Ошол ана эмне ушу
кайрымдуу сурап ушул акчасы бар кишилер болсо же мындай жардам берейин деген мындай жүрөгүнөн чыккан кишилерге жардам сурайт элек да. Оорулук кадырын ооруган жан билет. Эл жерибизде, кыргыз журтчулугубузда колунда бар ден соолугу бекем адамдар да көп. Бурулкан Сулайманова эненин күчүү баласы Жаныбек Калманбетовго жардам берүүнү каалаган инсандар 0555 60 75 30 телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Дагы бир жолу кайталап кетебиз: 0555 60 75 30. Ош облусунун Кара Суу районуна караштуу Чыйырчык ашуусундагы лыжа базасы ишкерлер ортосунда талашка түштү. Эми кайсыл жер майлуу сүттүү болсо, анын жете өзгөчө бизнесмендер менен капчыктууларга тез жетет эмеспи. Ал тургай 100 гектардан ашуун эс алуу жайы кышкысын лыжа базасы, жайкысын болсо жете аңкыган тамакты тамшандырган саамал кымыз тартуулап оштуктардын жана түштүккө келген туристтердин сүйүктүү жайы катары белгилүү. Мурда жакшы пайда таппаган бул тармак азыр алтын тукум тууй баштаган тоокту эске салат. Акыркы мезгилде рентабелдүүлүгү көтөрүлгөн лыжа базасы бүгүнкү күндө талашка түшүп, буга баягы эле капчыктуу депутаттар куда түшө башташыптыр. Бул талаштын көңгөй тескейи кабарчыбыз Гүлжан Алтымышбаеванын материалында. Чыйырчык эс алуу жайына кышкысын түштүктүн булуң бурчунан тургундар жана чет жактан туристтер лыжа тээп эс алганы. Жайкысын аптаптан качып, саамалгымыз ичип, боз үйлөрдө салкындап кетүү үчүн келишет. Эс алуу базасы жайгашкан жердин 103 гектарын жеке ишкер Патила Жусуева 2008 жылдан бери Кара Суу райондук Токой чарбасынан 49 жылга ижарага алып иштетип келет. Ишкер Айым Жусуеванын айтымында акыркы мезгилде тоодо эс алууга кызыккандар көбөйүп, бизнес рентабелдүү боло баштаганын байкаган капчыктуулар базаны талаша башташкан. Эргешип Таштемир ар бир жолу акча сурайт. Бербейм десең эле сотко берем дейт. Анан балдарың менен менин балдарым дейт. Лыжный базада 50% иштешсин. Мына даярды пайдалангысы келип атат да. Анан мен макул болбодум. Бери 3 гектар жерде сен мага бир кыргыз үйгө орун бер дейт. Мен бере албайм десем, эгер бергениңде жериңди 2 эсе көбөйтүп берет элем дейт. Sen kimsin жерди бери берги дейт. Өкмөттүн жерин бергенге кандай укугуң бар дедим эми. Кара Суу районуна караштуу Кашкаркыштак айыл өкмөтүнүн жайыт комитети Жусуевадан талашып жаткан Жолонов аттуу ишкерге жардам көрсөтүп жатканы айтылууда. Бирок анткени менен Патила Жусуевага атаандаш болуп жаткан тарапта бул жайда 15 жылдан бери иштеп жатканын айтып чыкты. Болгону ал буга чейин жайкысын гана иштетип, кышкысын бош калтырып жүргөн экен. Эми кыш мезгилинде да өзү лыжа базасын иштетүүгө белсенген. Ушул жерде бир 20-30 балонубуз бар. Ушуну менен бир 5-6 семья иштеп, бала чакасын баксын. Ушул жердин биздин да документибиз бар. Ушул жерде биз почти 2001 жылдан бери ушул жерде иштетип, жайдын күнү пансионат бар. Бээнин сүтүн берип адамдарды камсыздандырабыз. Патила Жусуева бул талашты мыйзам чегинде чечип берүү арызы менен укук коргоо органдарына кайрылып, алар чекит кой алышкан эмес дейт. Ошондой эле бул чыр Ош областык сотунда да 2 жылдан бери каралууда. Бирок учурда эки ишкер тең бизнесин токтотпой улантып жатышат. Эгерде пейилди кенен койсо, учу кыйры жок кыргыз тоолору экөөнө теңелегенен жетет дешет анда иштеген жумушчулар. Канча адам келсе, мисалы үчүн 100 адам келсе, 90 ого келип атат, 10 буга келип атат. Ушуну кичине бөлүшүп эле жейлик деген жерибиз бар. Бул кишиге биз ондай жаман нерсе деле ойлогонубуз жок. Ал эми бул талаштын чоо жайын Кара Суунун Кашкаркыштак айыл өкмөтү таптакыр башкача түшүндүрдү. Айтымында Чыйырчык лыжа базасы турган жер эки мамлекеттик мекеме ортосунда талашты экен. Алар Кара Суу Токой чарбасы менен Кашкаркыштак жайыт комитети. Бул экөө талашып, учурда соттошуп, Чыйырчыктын кимге таандык экенин сот аркылуу да чече алышпай жүрүшүптүр. Ал жерге канча эс алуу комплекс али көбөйсө бизге жакшы эмеспи, туурабы? Эч кимге каршылык жок. Ал жерде мисалы Патилеженин ошол жерге курган, ошол жерге уюштурган нерселерине биздин Кашкаркыштак айыл өкмөтүнүн жетекчилиги дагы и башка бир адамдарыбыз дагы каршы дагы эмеспиз да. 93-жылы акимчиликтен өткөн, райондон өткөн, Кипиреземден өткөн, Көсрегисирден өткөн. Документ бизде турат. Бул жер ортодо колхоздор тарагандан кийин 5-6 жыл жердин эгесин таппай калган.
өкмөт өзү баш болуп таппай калган. 97-жылы Токой чарбасы көз акыт алып алып, меники деп канча жолу талаш болду. Обласка канча кайрылдык. Облас администрациясынан адам барды 2008. Кайтып Кашкар кыштага өткөн. Бирок мыйзамда жайыт жерлери сатылбасын жана ижарага да берилбесин деп так көрсөтүлгөн. Мыйзамга ылайык бул жерлерде жөн гана мал жайылуусу керек. Анда талашып жаткан лыжа тептиргичтер боз үйлөрүн жыйып туруп жайыт жерди бошотуп коюуга тийиш. Аны билген жекешкерлер лыжа базасы Токой чарбасынын балансында эле калуусун көздөп жаткандай ой жаралбай койбойт. Бирок туризмди өнүктүрүү жана ансыз да жарды айылдык казынаны толтуруу максатын көздөгөн айыл өкмөтүндөгүлөр лыжа базасын жайыт жерине айлантпаса керек. Анткени ишкерлердин бирөөсү эле жылына 70-80 миң сомдон салык төгөт. Ал эми базаны иштеткендер күнүнө 20-30 миң сомдон пайда табат экен. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош атайын элет көрсөтүүсү үчүн. Өткөн жылдын 12 октябрында Бишкектеги номер 50 абактан качкандарды кармоодо күч кызматкерлери өлкөдөгү шектүү аймактарды көзөмөлгө алып тинтүү жүргүзгөнүн билебиз. Мына ушундай иш-чара 2015 жылдын 21 октябрында Нарын өрөөнүндөгү долон ашуусунда болуп, ал жактан опер кызматкерлери 80 жаштагы аксакалдын сарайынан эски курал жарак жана автоматтардын окторун табышат. Ошентип ал аксакалга мыйзамсыз курал жарак сактоо боюнча кылмыш иши козголот. Бирок ал аксакал бул айыпка макул эместигин айтып, опер кызматкерлери мыйзамсыз тинтүү жүргүзгөнүн билдирүүдө. Ал эми анын жактоочусунун бул окуяда райондук соттун да мыйзамсыз иш-аракеттери бардыгын айтууда. Бул чылгандуу окуянын чоо жайын кабарчыбыз Эрнис Байсалбеков жеринен барып иликтеп келген. Эрте менен эрте туруп эшикке чыга калсам, бул эндеги милисамын деп тааныштырып документин көрсөттү да, кетенчик деп. Өткөн жылдын 21 октябрындагы бул жердеги окуя Нурлан Байкенин бүгүн күндө эсинде. Ошол күнү ал үйдө бейгапар отурган. Күттүрбөй келген коноктор милиция кызматкерлери экендигин билген эмес. Машина өткөнүнөн эшикке чыксам, эшикке чыгып келатсам, бул үйдөн бир киши чыгып келаптыр. Анбайт эмне жүрөсүң деп айтсам эле артка кетенчик эле чөнтөгүн аңтарып документин көрсөттүм, мен милициядамын дейт. Милициядам болсоң эмне болду? Келиңиз анда эмне болду деп жайын түшүндүрүңүз деги чекте болбой эле тиги сарайдан тияктан бияктан болуп 3-4 милиция басып келаптыр. Бас үйгө кирели дейт, менге келип калган. Бас кожоюндарды чакырталы дедим мен адегенде. Кожоюндар келсин, мен биякта жөн эле мал баккан адаммын. Десем эле кожоюндарыңды керек болсо анан чакыртып алабыз деп туруп эле анан кирди. Бир гана опер кызматкери өздүгүн тактаган документин көрсөтүп, ал эми калгандары жөн гана. Жада калса тинтүү жүргүзүү боюнча эч кандай кагаз көрсөтпөстөн үйгө киришет. Таң атпай да. От жак, биз үшүдүк. Курсак ачты деди. Болуп турбу, кел отурула деп отту жандырып, газга сүт жылытып эле анан берип отурдук. Анан калгандары мен биякта буларга чай берип атсам, тигил үйлөрдү аралап кетти дагы милициялар. Аны байке турайын десем, жок сүт куй отуруп тур деди. Анан кийин аңгычакты болбой эле мындай кесинди мынтыктын немесин алып келишти. Алып келип, бурекинин кундагы гана деди. Абаке ал биякта эле деп, бияктан барып анан мынтыкты көтөрүп келип бердим. Берип, анан карап, аңгычакты болбой эле дагы сүт куюп сыйлап атсам, эшикке чакырып калды. Анан 4-5 эшикке чыктык. Үйгө кирген күтүүсүз коноктор ушулар эле экен деп ойлогон үй ээси аларга сүт берүү менен алектенет. Бирок эшиктен дагы бирөө кирип, окторду таап алгандыгын айтат. Бул оскы үйгө чыгып келдик. Оскы үйгө чыгып келсек эле буяк жер жайынан октор автомат ушул полго жайып койду. Менден сурады, бул эмне октары деди. Мен билбейм дедим, түшүнүгүм жок дедим. Каяктан тапсыңар десем, бул үйдөн таптык деп. Бул үйдөнбү? Бул үйдө эмнелер бар деле? Бул үйдө деген ун эле сактайбыз. Сиз көрсөтүңүз. Чычкан кирбейт деп ушул муштак үйдө. Аны ушул жактан таап чыктык деди окторду. Аны бияка деген ун канабыз, ушул жактан таптык деп атат октордучу. Бирок буга чейин бул жактан сиз ок эч кандай көргөн эмессиз да? Жок, мен андайды 1 жылдан өттү мен бияка жашап атканым. Андай ок деген ошун көргөн эмесмин чын-чынына келгенде.
Анан ушактан таптык деп эле боенге жайнатып коюптур баардык октун баарын. Күтүүсүз табылгандарга күбө болгон Нурлан Байке ошондогу куралдарды жана автоматтардын окторун кимге таандык деген суроого ийин куушурат. Анткени бул сарай Унутбек деген аксакалга таандык жер экен. Бул жерде Нурлан Байке ал аксакалдын чарбасын тейлейт. Ал эми ошол күнү опер кызматкерлеринин бул аймакты текшерүүгө алган себеби ошол жылдын 12 октябрында Бишкектеги номер 50-абактан качкандарды кармоо үчүн күч кызматкерлери шектүү жайларды көзөмөлгө алганын билебиз. Мына ошонун алкагында Кочкор өрөөндөгү Долон ашуусунда сарайлар текшерүүгө алынган экен. Мен 60 жашымда мурунураак атып жүрчүмүн. 60ка чыккандан кийин өзүм карып баса албай калдым. Атам башына мынтык атаммын. Мал чарба жайынан курал-жарак жана автоматтардын октору табылган Унутбек аксакал. Ал Союз таркагандан бери Долондогу сарайында мал багып келет. Мына ошол сарайынан табылган курал-жарактардын жайын бизге жай отуруп айтып берди. Үркүндөн орустар тоскон мынтык болчу. Так ал илгери бу жеринен от коюп атчу. Бу жеринен. Буягынан дарыны куюп, анан окту салып, анан мынтип туруп, анан бу жерге дарыны мындай куюп, ушалап тырмак менен мынтип. Анан от жаккандан атылчу. Белки мынтык болсо чабанга деп берген. Мынтык болчу. Бу колхоз бергенде. Улук саат менен берчү. Анан анын баары өлгөнү, өлдү, жоголду, Союз тарады, жоголду, ошо менен эле менде калган 28 деп коет аны. Анан ошо менен тигилер тиге салып атып көрсөм, ушундай экен, ал өмүрү атылбаган мынтык болчу да. Эзелтен бери сакталып келген эскилиги жеткен курал-жарактар жараксыз абалда болгон. Ал эми ага кошулуп табылды деген автоматтардын окторун аксакал буга чейин көргөн да эмес. Солдатка барсам анда макул автоматты билет элем. Кармаганым көрөт элем. Солдатка барбасам. Сизди сурак алганда автоматтын окторун сизге көрсөттүбү? Көрсөткөн жок. Окту көрсөтсө, бу меники эмес деп айтайын. Болгон жок да. Моюндарынан кутула албай атат да, кыскасы бейжоопсуз опустабаш керек да. Закон бар да. Анан алар бейжоопу эле сурак мурагы эле барып опустап алышы менен андан кутула албай атат. Мен айткам жанагы тергөөчүгө ошондо эле. Эй, мунуңар чоң чырга айланат эми балдар. Сарайымды мыйзамсыз тинтүү жүргүзгөн деп шектенген аксакал эми алардын айласы кетип жатат дейт. Анткени ошол күнү койчуманын күч кызматкерлери суракка алып кетип, сарайда эч ким калган эмес. Кийин келишсе короодогу тинтүүдөн кийин 9 кой жана үйдөгү сандыктагы 100 000 сомдой акчасы жок болуп чыгат. Бул шектенүүлөргө жооп алуу үчүн Кочкор райондук ички иштер бөлүмүнө багыт алдык. Ошондогу тинтүүнү бул бөлүмдүн кызматкерлери жүргүзгөн. Алгач интервью алуу үчүн начальникке кирдик. Тергөөчү келбесе, зам келет, зам неметсе, ошол билет да жооп берет. Тергөө боюнча ошол карап турат. Ответчиндер кырдалды. Биздин суроолорубузга начальниктин орун басары жооп бермей болуп, аны менен кечки саат 7-лерде кезиктик. Ал бизге тийиштүү кагаздарды көрсөтүп жооп берейин деп, интервьюну кийинки күнгө жылдырды. Ал күнү келсек, орун басары оюн өзгөртүп калган экен. Тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн мен силерге жооп бере албайм деп, башын чайкап туруп алды. Биз кайра начальнигине кирерибизде токтоп тургула деп, жетекчисине кирип кеткен. Ал жактан өздөрүнчө макулдуу ашыбалды көрүнөт. Начальниги да бизге жооп берүүдөн баш тартты. Айлабыз кетип, Ички иштер министрлигинин маалымат катчысына чалгандан кийин гана бир тергөөчүсүн бизге даярдап чыгарышты. Долондогу тинтүү боюнча ал сөзүн мындай баштады. Ошо койчунун, по-моему, арызын негизинде киргенбиз. Койчу өзү арыз жазды эле. Арызын негизинде эч кандай текшерүүгө уруксат берем деген кагаз бар. Ошондон дейт. Временкасында болду эле терезеде сыртынан көрүнөт. Ичинде ошол жерде турганы, жатканы бүт эле көрүнөт. Терезеден табылып туруп ошол. Терезе ошол жерден үйдөн табылган да. Ал жакта айтып атат, мен чыксам эле ошол бир топ опер кызматкерлери жүрүптүр деп айтып атат. Жок, андай болгон эмес. Андай болгон эмес. Октарлар өзү эле айнектен алып чыгып бердиби? Айнекте ошол жерге турган жеринен бүт кандай турса ошол жерде мына могу жерде турат, могу жерде өзү көрсөтүп берген, ошол көрсөтүүнүн негизинде окуялган жерге карап жүргүзгөнбүз. Тергөөчү барган, тергөөчүнүн калыс адамдардын катышуусунда ошол жерден окуялган жерге кароо жүргүзүлүп, кароо жүргүзүүнүн негизинде алынган. Ошол баягы мыйзамсыз деп табылган ошо октарларды тапкандан кийин аны баягы сот тарабынан таштабаш керек. Ошол мыйзамсыз. Сот тарабынан алынгандыгынын мыйзамдуулугу сот тарабынан аныкталган, мыйзамдуу алгандыгы аныкталган. Канча убакыттан аныкталды сот тарабынан?
По-моему, ошол күнү эле же эртеси күнү. Бизге жеткен маалыматтар боюнча 2 айдан кийин ошол мыйзамдуу деп табылыптыр да. Жок, андай эмес. Негизи тинтүү жүргүзүүнүн алдында соттун уруксат кагазы керек болот. Эгер абал кооптуу болуп, ыкчам тинтүү жүргүзүш керек болсо, соттун уруксаты жок эле, тергөөчү тинтүү жүргүзүүгө укуктуу. Бирок андай учурда 1 сутканын ичинде тинтүү мыйзамдуу жүргөндүгү тууралуу сот тарабынан аныкталышы керек. Ал эми долондогу тинтүү кандай негизде жүргөнүн жана анын мыйзамдуулугу качан аныкталганын райондук соттон сурайын деп барганыбызда камерабызды эшикте калтырып, сот Медел Султаналиевдин жообу мындай болду. Боюнча мен карап атам, же иштин негизги жагдайы боюнча карап атам. Жок, бул жакта кылмыш жөнүндө сөз болгон жок, ошо тинтүү процесси болот да. Тинтүү процесси ошо канча убакыттан кийин сиздерге келип ошо иштин Обыска, тинтүү, алып коюу, бүт закрытый процесс болот. ошонун датасы керек кызык болуп атат да бизге. Датасын айтып атпаймынбы, барып жактоочудан алды. Жактоочу өткөндө эле бизге маалымат алып кеткен. Райондук соттун долондогу тинтүүнүн мыйзамдуулугун аныктаган күндү жашыргандыгы бир сырды каткандай. Көрсө анын чоо жайы мындай тура. Унутбек Аксакалдын жактоочусу өткөн жылдын 21 октябрындагы долондогу тинтүүнүн мыйзамдуулугу качан аныкталгандыгын билүү үчүн сотко кат жолдойт. Райондук сот тинтүүнүн мыйзамдуулугун аныктоо боюнча эч кандай кайрылуу болбогондугун жооп кайтарат. Алынган октарларды мыйзамдуулугун текшерүү боюнча кайрылыш керек болчу. Бул боюнча кайрылбаптыр. Мен 22 декабрь 2015 жылы Кочкор райондук сотуна кайрылгам. Турманбетовдун төлөгөн 24-15-80 сандык кылмышы боюнча алынган анализаттар мыйзамдуулугун каралганбы деп. Мага жооп беришти. 22-си ошол эле күнү 12-2015 жылы Кочкор райондук соту сиздин баланча сандуу катыңызга 24-15-80 сандык кылмыштын мыйзамын каратуу боюнча 2010 жыл 22 карата токтоо менен кайрылганын билдирет дейт. Бирок арадан 2 ай өткөн соң, ошол эле райондук сот долондогу тинтүүнүн мыйзамдуу жүргүзүлгөндүгү тууралуу экинчи токтом чыгарат. Соттун 2 жолу токтом чыгарат деген эч бир мыйзамда каралган эмес экенин айтып, анын кесиптеши таңыркап жаткан чагы. Жарандык процессуалдык кодексте турат, 180 статьясынын 4 пунктунда жазылып турат. Сот сутканын ичинде ал мыйзам соттун чечими жок. Алынган далилаттарды 1 сутканын ичинде шашылыш түрдө мыйзамдуулугун текшериш керек деп турат. Анан урматтуу төрагалык кылчу бүгүнкү Кочкор соту кайсы мыйзамды негиз кылып бүгүнкү күндө 2 токтом, бир эле токтом чыгарат да, жана мыйзамдуу деп токтомду кайсы мыйзам негизинде мыйзамды 2 айдан кийин таап берип атканы мага түшүнүксүз. Бизди таң калтырган дагы бир жагдай, эгер мыйзамда соттун 2 жолу токтом чыгарат дегени каралган эмес болсо, анда неге райондук прокуратура соттун бул кадамына укуктук баа бербейт деген суроо туулат. Бул көзөмөл иретинде бул прокуратура эч качан алдындагы тергөө тобу, тергөө бөлүмчөсү, ички иштер бөлүмүнүн прокуратуранын алдындагы көзөмөлүн иштейт. Ошондуктан прокуратура буларды коскогондон кийин мыйзамдуулугун прокуратура табынан коскош керек эле, бирок прокуратура жардам берип атат ички иштер бөлүмү кысмы тергөө топ. Мындай тумандуу суроолор бул иште бир нече дейт жактоочу. Анын айтымында долондогу тинтүү өзү мыйзамсыз жүргүзүлгөн экен. Мыйзам бузулган, анткени ал жерде алып чыгып атканда, үйдөн алып чыгып атканда ошол калыс адамдардын катчуусун алыш керек эле, бирок алынгандан 2 сааттан кийин Кочкордон алып барып атат тергөөчү. Мына ушундай шектүү кырдаалдардын көптүгүнөн жактоочу бул иште башка аймактан тергөөлүүсүн талап кылып жаткан чагы. Бул иштин аягы эми кандай болот? Бул суроого жооп 2 ай аралыгында билинет дейт Кочкор райондук ички иштер бөлүмү. Тергөөнүн жүрүшүнө жактоочу айткан фактылар кандай иргилет? Ал да өзүнчө суроо. Эң негизги суроону 82 жаштагы Унутбек Аксакал тагдырына узатып жаткан чагы. Минтип карылыгымда кадам санап калган учурда долондон канатымды кайрып албас бекем дейт ал. Сиздер жарым саат бою элет программасын көрдүңүздөр. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча айлыбыз аман, элибиз тынч болсун. Саламатта калыңыздар.